dal menden aramdın barkman isiñ emdedi sanat kılgan kadimden narkman isi emdedi bilde bulut kupuya sırman isiñ emdedi bilbegen şaytan sözü de ırman isiñ emdedi eger de bulut sır degen ermek bulutur degen bedinde bulut Молдо Нияз кыргыздагы эң алгачкы агартуучулардын бири. Анын дарилин бүгүн мына Үңкүр мектебинде балдарды окуткан мезгил болгондо да 19-жылында Кокон хандыгынан Орус империясынын мезгилинде ушул Үңкүрдө боз үйдө балдарды окуткан эң алгачкы агартуучу. Молдо Нияз бул тарыхчы. Молдо Нияздын жазган ырында Алым Кул аталык, Алым Бектатка, Курманжан датка, Максут Миңбашы, Полоткан, Шыгыл ошол доордогу Байтек, Шабдан, Тайлак, бүт бардыгы ошол ырында жазылган. Бир дегенде 150 инсандын ошол жердеги аты аталат. И ошол мезгилдеги окуяларды ушунчалык кооздоп Курманжан датканын ошол мезгилдеги поэмасында Курманжан датканын тагдырын ушунчалык ачып берген. Бул тарыхчы. Бул Молдо Нияз эң алгачкы жазгыч акын. Ошонун туу башында турат. Анын ондогон өзүнүн китептери бар деп аталат, бирок бизге бүгүн үчөө гана жетти. Төртүнчүсү мына Ленинградда сакталган экен, ал мына жакында чечмеленет. И дагы бирөөнү бир агайыбыз бар деп атат, ал буйурса берсе, ал да чечмеленет, калгандары мына элдин колунда. Анан ушул мааракени өткөрүп аткан мезгилде Молдо Нияздын 200 жылдык мааракеси Кыргызстандагы мааракелерге өрнөк болуш керек. Себеби мааракени өткөргөндө бир китеп чыкпайт, бир көркөм тасма чыкпайт, көркөм документалдык тасма чыкпайт. А Молдо Ниязга 7 китеп чыкты, бирөөсү түрк тилинде түркиядан чыкты. И көркөм документалдык тасма тартылды. Бул жердеги артында кала турган Үңкүр музей курулду, айкел курулду. Кыргызстан бүт бардыгы Молдо Ниязды бүгүнкү күндө билип калды. Себеби ошол медиа план боюнча Улут теле радио корпорациясы болобу, 7-нчи каналбы, Азаттык радиосу улам улам берип атып туруп, бүгүнкү күндө Молдо Ниязды билбеген кыргыз жок. Мааракенин негизги максаты аш тойлор эмес. Мааракенин негизгиси элге ошол инсанды терең жеткирүү. Мына ушуну алганда Молдо Нияздын 200 жылдыгы бүгүнкү күндө өрнөк боло турган өзгөчө мааракеи болду. Бүгүн биз Каламжай районуна караштуу Көтөрмө айыл өкмөтүнүн Кызыл Булак айылында турабыз. Аталган бул айылда улуу ойчул, жазма акын Молдо Нияз Эрназар уулунун 200 жылдык мааракеси өтүдү. Азыр эле расмий өкүлдөрү келип ачып берди. Андан кийин сиздерге дагы биз өзүбүзчө тааныштырып өтөлү. Биз турган жер Молдо Нияз Эрназар уулунун Үңкүр мектеби деп аталынат. Азыркы учурда бул реконструкциядан өтүп, мына ушундай үңкүр жакшы таштар менен жасалгаланды. Мына ушул Молдо Нияз Эрназар уулунун өзүнүн айкели дагы орнотулган. Андан кийин бул жактан чыгып бул тарапка келе турган болсок, атайын бул жерде Чакан музей уюштурулган. Бул жерде ошол Молдо Нияз атабыздын жетишкендиктери жана учкул сөздөрү жана аталган улуу инсанга айтылган арналган ырлары дагы атайын ушул келген көрүүчүлөргө таанымал үчүн тааныштыруу максатында ушундай жазуулар орнотулган, жазылган. Бул жерде ошо Молдо Нияз Эрназар уулунун өзүнүн портреттик сүрөтү дагы орун алган. Бул жактагы үй небересинин үйү, баласынын үйү. Азыркы учурда ошол бир аз оңдоп түзөөдөн өткөзүп, реконструкциядан өткөзүлүп, бул дагы үй музейи болуп калды, достор. Эгерде сиздер дагы ушул аймакта же башка аймактарда жашасаңыздар, ушул жерге келип сиздер дагы саякаттап Молдо Нияз Эрназар уулу боюнча кенен маалымат алып кетсеңиздер болот. Алдыда дагы кызыктуу маалыматтарды айтып баяндап көрсөтүп бермекчибиз. Биз менен бирге болуңуздар. Анан ушул жерде 19-жылымда Молдо Нияз ушул мындай камар деп коет, үңкүр деп коет, ошол үңкүрдү эки комната кылып таш дубал менен сыртын тосуп, балдарга баягы суу өтпөй тургандай кылып, мындай жылуу кылып, ошол сырткыны кухня катары, ичиндегисин мектеп катары ошо колдонгон да.
ушул жерде. Анан биз бая урап калып 200 жыл болду да, урап калгандан азыр жаңгыча ошол доорго ылайыктап ошол таш менен ошону каптап чыктык да, баарын үңкүрдүн. Мектеп үңкүр болгон. Азыр биз ушу жаңылап, ушу заманбап кылып, анан урап калбастыгын жанагы техникалык коопсуздарды эске алып, ушундай эме менен шарт менен жарат. Ушул үңкүр сакталып калган. Ушул үңкүр сакталып калган. Ошо могу ойдун түз эмес да, ошон үчүн могу кышык, кээ бир жери өйдө, кээ бир жери ылдый. Ошол состояниясында ушу сактап калдык да. Могу эски ушу чагылдырган сүрөт ушу. Жакшы калпасыз. Бул болсо атайын ушул композициясы жаралды да, ушул Молдонияздын балдарды сабак берип аткан балдардын ушул композициясы. Ушул элибизге ушундай эстелик ушул жерде калсын. Бул жерде очок. Ушул 21-чи кылымга ылайыкташып кыргыз эмесиндеги кыргыз жыттанган боз үй түбүндөгү Молдониязды көтөргөн кишилердин жаңы музейи. Бул жер менин оюмча сүрөттөр менен, жакшы сөздөр менен Молдониязын эмеси менен толукталат деп үмүттөнөбүз да. Бул жерде мына илимдин докторлору Молдониязга, Молдониязын чыгармаларын жараткан биздин инсандар. Анан могу Абылган Эркебаевич, мына Молдониязын эң үстүндөгү Молдониязын ошо ырларынан алынган сөздөр. Аманат дүйнө алдамчы, жалган жарык дүйнө жалганчы деген сөз. Султан Акимиштин сөзү бул Түрксойдун башкасы кыргыз эл жазуусу, Молдониязын руханий казынасы кыргыздын гана эмес, жалпы түрк дүйнөсүнүн казынасы. Бул жакта болсо ошол оригинал экен да мааларың? Молдонияз деп жазылып турат. Азыр мына ошол биринчилер. Муса Сапаев айткан башка. Ушул сакталып калган экен да. Ушул сакталып калган карабайсызбы? Анан баягы жети китеп чыккан боюнча мына биринчиси сиз дана анын биринчи китеби санат лигадасы. Мына анан кайда? Анан да амтыган жок бул жерде. Азыр аз бар, бар. Мына Юнис Алиевдин китеби. Абдыкерим Муратовда жазылган. Молдонияз чоң атамды мен кыбырасы болом. Жети атабыздын ичинде бар экен, ушундай улуу инсан, улуу чоң атабыз бар экен. Ошондон мага деле калыптыр эми каныбызден. Молдонияз чоң атабыз ким? Молдонияз чоң атабыз 1823 жылы 19-чу кылымга таандык Баткен облусуна караштуу Кадамжы районунун Кызыл Булак айылында жарык дүйнөгө келген. Келген кезинен эле Молдонияз чоң атабыздын өзүнүн аты Нияз, а Молдо деген ысым 19-чу кылымга таандык ошол учурда берилген ысым болуп саналат Нияз деген. Буну мен эмне айткым келди? Молдонияз чоң атабыз 19-чу кылымга таандык ошол учурда араб, фарс, түрк, чагатай тилдерин жана эски түрк тилдерин биле алган жана сүйлөй алган. Ошол учурдагы сапатсыз балдарга таалим, тарбия берип, жаман менен жакшыны, таза менен таза эмести экөөнү айырмалап, өтө көп мындай элге таанылуусу үчүн, акыл эсинин аң сезимин өсүүсү үчүн ушундай чоң салымды кошкон деп айта алабыз. Мисалы мен деле өзүм көп ыр жазамын, ал ырларымдан айта кетейин. Өзүмдүн энеме арнап жазганмын. Энем бул Молдонияз чоң атабыздын небере келини болгон. Энекем 85-ке чыккан эле, оорунун азабыны тарткан эле, аргасыз 2 жылдай жаткан эле. Энеке, эми сени кайдан табам? Тымызым ич-ичимден ойлоп алам. Сен жоксуң, эми кайдан таба алам? Энекем, энекем деп ойлой калам. Бул азыр биз турган жер 19-чу кылымда балдарды билимге сугарган Молдонияз, алгачкы агартуучу Молдонияздын мектеп үңкүрү. Бул жакта ушул биздин артыбызда турган мектеп үңкүр мурда эки бөлмөлүү болуп, 19-чу кылымда ушул балдарга суу көтпөгөндөй баягы шарты менен эки комнаталуу үйдө балдарды биринчи жолу ушул жерде окуткан. Бул жергиликтүү бюджеттен ошо 1 000 000 сом, ушул райондо өнүктүрүү фонддон биз ушул сунуштап Кутубин Абдрахманович колдоп 3 000 000 сом бөлүнүп, анан сырткары Молдонияздын урпактары тарабынан ушундай 19-чу кылымдагы мектеп үңкүр толук реконструкциядан өтүп мына колдонууга берилди азыр.
buldut, yer jakşısı tas buldut, kız jakşısın uz buldut, boğuğu salık boylu kes, boygu jetken kız buldut.